Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн сиздер менен өтүлүүчү тема мат бадал. Мат бадал деп кандай түшүнөбүз? Кантип түшүнүшүбүз керек? Бул мат бадал мат табийдин гана астында келген же мат табийге окшош өлчөмдө эле созулунган маттын бир түрү деп түшүнсөк туура болот. Мисалы, мат табийди биз буга чейин өткөнбүз. Эми ошонун астында келген мат бадал, дагы бир шериги мат иват. Бүгүн сиздер менен мат бадал тууралуу токтолмокчубуз. Биз доскага мисалдарды жаздык, түшүнүктүү болуш үчүн. Бул мисалдарды окуудан алдын мат бадал деп кандай түшүнөбүз? Мат бадал деген хамза келип, хамзадан кийин созулма тамгаларынын бирөөсү келген болсо, алиф, вау, я. Мат бадал мат табийге окшоп эле эки алиф өлчөмүндө гана созулат. Буну түшүнүү үчүн биз жогоруда жазылган мисалдарга көңүл бурабыз. Мисалы, биринчи сөздү карайлы. Хамза фатхалуу келди. Ә, мәну. Созулма тамга бул жерде алиф. Алифтен кийин эч кандай себеп мат келбеди. Алифтен кийин хамза же сүкүн жок. Биз бул ә дегенди эки алиф өлчөмүндө созобуз. Мына ушул мат бадал. Ә, мәну же у, ту. Вау аракеттен бош болуп, андан алдын хамза турат. Хамза алиф менен келип атат болгону бул жердечи мына. У, ту эки алиф өлчөмүндө. Бул дагы мат бадал. Же юраун болбосо карайбыз. Хамза даммалуу болуп, андан кийин вау келип атат. Бул дагы мат бадал. Юрауна. Именно бизге билиш керек болгон жер бул. Юрауна. Же болбосо ал-ха маттаби ти-ина. Ал-хатиина хамзадан кийин эмне созулма тамга я болуп келип атат. Бунда дагы эмне мат бадал. Же болбосо аманар расулу, аманар эки алиф же эки тыбыш өлчөмүндө созуш керек. Аманар расулу деген өлчөмдө созуу бул мат бадал деп аталат. Демек, мат бадал менен мат табидин дээрлик окулууда, созулууда айырмасы жок. Болгону мат бадалда хамза келип, андан кийин вау же алиф, вау же болбосо я келсе созулма тамгасы. Бул мат бадал болот. Ал эми мат табиде көрдүңөр, андан кийин созулма тамгадан кийин башка тамга келген болсо, шарты хамза эмес. Дээрлик экөөнүн ортосунда бир аз гана айырма бар. Аталышы башка, окулушу дээрлик бирдей эле болот. Бүгүнкү сабагыбыз ушу менен аягына чыкты. Мат бадал деп түшүнүңөр болуш керек. Хамза, хамзадан кийин созулма тамгаларынын же вау, алиф, я тамгалары бирөө келген болсо, аны эки алиф өлчөмүндө гана созулуп окуу бул мат бадал деп аталат. Дээрлик мат табийге окууда жана созууда окшош эле болгону бир аз айырмасын гана сиздерге түшүндүрүп өткөнгө аракет кылдык. Алла Таалага аманат. Кийинки сабактардан жүз көрүшкөнгө чейин. Ассаламу алейкум.